Сүт эмүүчүлөрдүн көп түрдүүлүгү. Сүт эмүүчүлөр өзүлөрүнүн уюшкан илгерилешинин натыйжасында бүт жер жүзүнүн ар кандай жашоо шарттарына ылайыкташтырылган. Сүт эмүүчүлөр ар кандай формада болушат. Алардын курчап турган чөйрө менен болгон байланышына жараша экологиялык топторго бириктирилет. Жер жүзүндөгү сүт эмүүчүлөрдүн мейкиндиктердин жана токойлордун жашоочуларын бириктирген эң ири топ. Аларга коён, кирпи, жолборс, жираф жана башкалар кирет. Жер жүзүндөгү сүт эмүүчүлөргө мүнөздүү өзгөчөлүктөр бар. Алар: сыматтуу дене, узун буттар, жакшы өнүккөн моюн. Сүт эмүүчүлөр жетиге бөлүнөт. Биринчиси – жер сүт эмүүчүлөр, экинчи – токойлуу сүт эмүүчүлөр, үчүнчү – учуучу сүт эмүүчүлөр, төртүнчү – жер астында уя салган сүт эмүүчүлөр, бешинчи – жер астындагы сүт эмүүчүлөр, алтынчы – жарым суу сүт эмүүчүлөр, жетинчи – суу сүт эмүүчүлөр.